Салам, достор! «Поток новичка» деген бөлүм ачылды. Мына, поток кэшке киребиз. Поток кэшке кирип, бул жерде, мына, бурчта көк түстө «Поток новичка» деп турат. Мына, эми «Создать поток» ту басабыз. Растущий поток ту кантип ачсаңыз, муну деле ошентип ачабыз. Бирөөдөн жалдырап жардам сурабай эле койгула. Мына, өзү автоматтык түрдө 2000 деп жазылып калат экен, биз 20 000 деп жазабыз мисалга. Мына жер жакшы окугула. «Вы получите» дейт, 6 ай ичинде сиз могул сумманы аласыз дейт. Вообще то 10 000 кошулат 20 000ге, бирок 6 ай ичинде сиз ушуну гана аласыз. 6 айдан кийин деле бул эмне, уланып кете берет да. Жетпеген сумманы 6 айдан кийин деле алып кете бересиз, түшүндүңөрбү? Вот, эми бисмилля деп 20 000ге ачып алсак, кийин колдон келгенин кошобуз да. Мына, 20 000ге мен «Сберкасса» дегенди басам. Сберкассаны бастым, «Заплатить», нажмите, чтобы вернуться, окей. Бул жерде, достор, «Начислить награду» ну басабыз. Карагылачы, эй, карагылачы, кандай сонун! Мына жерде 20 000 салып, сен деген 20 000ге 600 рубль алсаң, күнүгө 600 рубль түшкөн кандай жирный нерсе, представляете, кандай жирный нерсе. Эми «Начислить награду» ну басабыз. Окей. «Начислить награды» ны басканда биринчи кирешебиз бул жерде 600 рубль болду да, кийинкиси 588 болот экен, көрдүңөрбү? 588 болот экен. Мен азыр силерге текшерип көрүү үчүн мына 588 эртеңки кирешем да, өзгөрөбү, жокпу, «Действие» кнопканы басып көрөйүнчү. «Действие» кнопканы бастым, 588 эмне болду? Өзгөргөн жок, көрдүңөрбү? «Действие» кнопканы бассак деле 588 өзгөргөн жок, 600 рубль түштү копилкага. Эми мен 600 рубльду керек болсо чыгарып деле алам, чыгарып туруп дагы бир үстүнө кошуп салып коем. Көрдүңөрбү? Мынакей, азыр буюрса ушул акчам түшөт. Эч кимде рубль жок, достор. «Рубль барбы, рубль берчи» дебейгиле, пожалуйста. Рубль жок эч кимде. Бул поток новичкадан деле силер акча чыгарышыңар үчүн сөзсүз түрдө эмне болот? Силерге менин разрешениям керек болот, так что иштей берсеңер болот. Мынакей, 600 рубльду чыгарып атам. Эгер ушул 20 000 салып, дагы үстүнө акча кошом десем, мен кирем дагы, «Пополнить поток» дегенди басып туруп, бул жака мисалга 10 000 салам. 10 000 рубль салып туруп, мына, Сберкасса аркылуу төлөп, мына, 5000 кошулат экен, иштеп кетсем болот. Новичокторго, именно новичокторго сонун нерсе экен. Мынакей, 600 рубль түштү. Бир күндүк кирешемди чыгарып көрүп атам. Эмнеге чыгарып көрүп атам мен? Себеби «Действие» кнопканы бассам деле күнүмдүк киреше өзгөргөн жок. Жакшы жери ошондой экен. Растущий потокто күнүмдүк кирешени басканда, билесиңер, «Действие» кнопка, ой, «Действие» кнопканы басканда күнүмдүк киреше резко ылдыйлап, проценти азайып кетет, а мунуку азайбайт экен. Поток для новичка га аябай сонун поток экен, иштегиле колуңардан келсе.